Мына, туугандар, бүгүн биз тоок фермага келдик. Өзүбүздүн фермада иш жок болгонуна байланыштуу, биздин ферма талаада брокколи отургуза турган ферма, брокколи упаковка кылабыз. Өзү мартта келгенбиз. Мартта жамгыр, кар, лай болгондуктан талаада иштей албай, брокколи отургуза албай, ушундай тоок фермага жөнөттү, бир аз болсо да акчаңарды чыгарып алгыла деп. Эми Англияда жыргап, иштеп, ойноп, акчаны шыпырып эле жүрөсүңөр дегендер, көрүп коюңуздар, биз кантип акча таап жатабыз. Ушундай тоок фирмаларда мына ушундай тооктордун көңүнү монтип кырып иштеп жүрөбүз. Ушундай оңой эле маска таап алганбыз, ичи сасык бит.